Атасың. Кандайсыз, ата? Сактарыңыз жакшыбы? Эмне деген китептерди окуп атасың? «Акылдын күчү чексиз» деген китепти окуп жатам, ата. Эмнелерди жазыптыр, эмнелерди коюптур? Бул жерде ишеним жөнүндө. Кийин кечи берим жан ата. Ата, мына ушул медалдарды айтып бериңизчи, кантип алдыңыз, мунун баарына кантип жетиштиңиз? 19 жыл дегенде жетиштим. 19 жылдын ичинде 94-жылы Тажикстанга бардым бир жыл, 99-жылы 4 жыл Баткенге бардым. Атам, жанымда сиз барда жапжарык ар таңым. Ата, мен да сизге окшоп Кыргыз Республикасына салымын кошкум келет. Кызым, отур. Сен салымыңы кошуш үчүн жайды жакшы окуп бүтүп, элге кызмат кылсаң, сенин ошо Кыргызстанга кылган кызматың болосуң. Макул, ата, мен сиздин эмгегиңизди актайм, ата. Менин атам, менин атам. Рахмат сизге баардыгына, мени ушул даражага жеткизип, чоңойтуп, мага өзүңүздүн акыл насаатыңызды айтканыңызга. Ата, урса алгашты, жүрүңүз, кийиңизди алмаштырып, мен сизге сонун тамак кылып коеюн, жүрүң. Майли, кызым, тамактана ал анда. Аты.